Бул жерде Өмүрбек Чиркеш Текебаевдин дагы имараты жайгашкан. Чолпон Султанбековнанын дагы имараты бар экендиги аныкталды. Андан сырткары Баяман Эркинбаевдин дагы. Бул жерде элдер достук болуп, баардыгы элдин пайдалануусунда болуш керек, бир нече адамга кызмат кылбаш керек. Негизинен бул жерде жалпы 11 бирдик бүгүнкү күндө 1,5 жыл, 2 жылдан бери соттук иштери жүргүзүлүп атат. Соттук иштердин жыйынтыгы менен жер тилкеси муниципалдык менчик башкармалыгына өткөн, бирок жердин үстүндөгү курулуштар бүгүнкү күндө менчик ээлеринде турат. Бирок биз бир нече жолу архитектура, тиешелүү кызматтар, земинспекция, муниципалдык менчик башкармалыгы менен берилген эскертүүлөргө карабай, бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп тургандай, ишмердүүлүгүн толук жүргүзүп жатат. Бул жерде атын айтап кетсек, бул жерде жөнөкөй адамдар ээлик кылган эмес. Бул жерде Өмүрбек Чиркеш Текебаевдин дагы имараты жайгашкан. Өзүңүздөр билгендей, Жогорку Кеңештин депутаты болгон, жогорку кызматтарда иштеп келген. Андан тышкары Чолпон Султанбековнанын дагы бул жерде Жогорку Кеңештин депутаты, бир нече спикер болгон. Бүгүнкү күндө анын дагы имараты бар экендиги аныкталды. Андан сырткары Баяман Эркинбаевдин дагы Палван, анан Алыш деп эки капиталдык курулуштарды ээлик кылат. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй, ээлик кылган капиталдык курулуштарды бир нече каралбай, кароосуз калган. Биз азыр жеринде карап туруп, баардыгын снос иштерин жүргүзүп, тазалоо иштерин жүргүзүп атабыз. Бир эмес, бир нече жолу буларга эскертүүлөр берилген. Эми өзүңүздөр билгендей, бир адам эмес, мэрия ар дайым бир нече адамдардын укугун коргоп келет. Эми айтайын дегеним, эс алуу жайы парк болгондон кийин, жашыл аймак болгондон кийин, бул жерде элдер достук болуп, баардыгы элдин пайдалануусунда болуш керек, бир нече адамга кызмат кылбаш керек деген Жеңишбек Шермаматовичтин тапшырмасы менен бүгүнкү күндө снос иштери жүргүзүлүп атат.